Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 24 август 2025 жыл, Чүй облусу, Токмок шаары, Токмок мал базарын көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе кеттик, достор. Туугандар, буюрса, жылкы жака дагы өтөбүз. Азыр биз сиздерге могу семиз малдардан көргөзүп берели, семиз этке. Бир туугандар, каналды колдоп туруңуздар, тырс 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 лайктардан басып. Мына куназындардан көрөлүчү, мындай семиз, көзгө көрүнүктүү. Ушу сарыны сурап көрөлү дейин десем, байкем телефон сүйлөшүп атыптыр да. Могуларды көрөлүчү. Ассалам алейкум, канчадан болуп атат семиздер, баалар? Сурап атабыз. 130дан сурап атасыз, э? Канчадан бербедиңиз? 20дан бербедик. 120дан берилбептир. Мына семиз экен. Рахмат, тууган. Андан кийин бул бар экен, соода болуп калды окшойт. Байке, кандай, канчадан бул? 170. Ушу соода болдубу? А канчага кетти, айтып коесузбу? А бул эмес, башкасы болуптур. Мына семиз канчадан? Ассалому алейкум. 145. Булчу? Бул дагы 145. Булар союшпу? Союш. Достор, мына семиздер канчага соода болду? Ушул жашпы? Бул канчага болду ошол? А ушул сатылдыбы? Байке, баасын айтып койбойсузбу, канчага кетти? Эми көрөрмандарга айтып коюңуздар. 120га болду. Байкем 120га алыптыр. Мына акчалар саналып атат, достор. Жакшы, 120га семиз. Кайсы, могу? Могу кетиптир, кунажын экен, э? Ушулбу? Кайсы, могу? Аркы, аркы деп жакшы жооп бербей атат эми, туугандар. Оппа, канчадан семиздер, байке, баалары? 135тен болот. 135тен. Мына 135тен дейт. Эхе, семиздин баары буякта экен да. Негизи Токмокто семиздер өзүнчө турат. Мына артынан көрсөтүп коеюн. Баягы байлангандар этке өзүнчө турат, а саан уйлар ар жакта. Саан уйларга дагы бир аз өтөбүз. Мынакей, чоң чоң экен го мына экөө. Байке, ассалам алейкум, канча экен баасы? Сатылбай, жөн эле келдиңиз. А байкем жөн эле келиптир базарга, сатылбайт экен, бирок көрсөтүп кое беребиз да, элдерге көрсөтүп кое беребиз. Жакшы экен, бирок мындай эттүү экен да, көрүнүп турат. Мына эттин баасын билип атасыздар, кечээ көргөзгөнбүз. Мынакей, байкем сатылбайт деди, бирок канча экен бул кунажын, байке? 130, 130 000. Эми ар кандай кишилер бар, түшүнөсүздөр. Ассалам алейкум, канча ала? 140. Союшпу, сойгонгобу? 140. Мына жакшы. Бул жакта да бар экен го. Байке, канча болу? Э, байке, баасы башкабы? Мынакей, бияктыкы турбайбы? Сиздики канча, баасын айтып коюңуз. 130 дейт. Мынакей, семиз кунажын 130 000. Ошол соода болдубу, байке? Боло элек, э? Мынакей, бар экен го биякта чоң. Соода болуп атыптыр. Канча болду экен баасы? 190, 190. Соода болуп аткан окшойт. Алдынан көрсөтүп коеюнчу. Мынакей, байке, канчага болуп атат, айтып коесузбу? Канчага соода болуп атат ушул? 185. Жакшы экен, э? Байке, соодаңызды берсин. 185ке болуп атыптыр. Мынакей, достор, ушундай семизди тарт деп кечээ көпчүлүгү жазыптыр. Тууган, ассалам алейкум, канча бул? 130, байке. 130. Союшпу? Иә, сойгонго. Мына 130 000. Байке, кандайсыз, канча экен? 110. Мына 110, чаканыраак экен, э? Бирок жакшы экен эти, э, байке? 110. Семиз канчага соода болду, бир айткыңызчы, байке, көрөрмандарга. Сиз сурап атасыз да 110 деп, мындай сурадыбы? 100 тоголок берип атабы? Бербедиңиз. Мынакей, кан базарда турат. Байкем 100гө деди, берилбептир. Рахмат. Анда эмесе алдыны карап кеттик, достор. Мынакей, монтип карап, тандап, монтип метр менен ченеп, этин чыгарып коет экен да. Мына бир тууганыбызды көрдүңүздөрбү? Мына ченеп атат. Канча живой веси дагы айтып кое берет да чыгарып. Мына, достор. Эми, байке, канча чыгат ушун, бир примерно айтып койбойсузбу көрөрмандарга мындай? 200 килограмм таза, э? Макул, буюрса 200. Баасын айтып коюңуз эми. 120. 120. Рахмат. Мына, уктуңуздар, көрдүңүздөр, колдон келишинче көргөзүп беребиз. Семиз алам десеңиздер, ушул Токмокко келсеңиздер болот, көп негизи ушул жерде. Эми моундай саан уйлардан аралаштырып коелу, достор. Реклама үчүн номерлерибиз 0707 388 350. Канча экен бул уйлар? 150 дейт. 150 дейт. Ээси ким экен, сизби? Ассалам алейкум. Бул саанбы? Жок, бул. Эт боозбу? Канчанчысына бооз? Экинчи. Экинчи туут. Төртөө тең иштейби соскалары? Иштейт. Гарантия. Гарантия. Өзүңүздүкүбү? Өзүмдүк. Канчага бербей атасыз, соода болдубу? Азыр сөзүн ачыгы, 130га берем деп атат. 130га берем деп атасыз. Аларман канча берип атат? Ошол бага. 130га жетпей атат, э, бир аз. Эртең мененки баа жеткен. Эртең менен жеткен деңизчи. Бирок жакшы экен, боосун желин коюп коюптур, желин коюп коюптур, жакшы экен. Эртең менен жакшы эле баа болгон экен. Азыр 130га болсо беремин дейт. Рахмат, байке, рахмат. Анан могуларды көрөбүз. Кимдики, байке, сиздики? Ассалам алейкум, кандайсыз, байке? Чоң үй экен, э? Канча баасы? 160тан. 160. Могу экөөнүбү? Булар саанбы? Саан уйлар. Саан уйлар 160 миңден суралып атат. Мына, караңыздар, артынан да көрсөтөйүн, достор. Мына, эки уй экен, чоң чоң. Азыр сурап көрөйүнчү. Байке, булар канча литрден берет? Суткасына 12 литр. 12 литрден берип атат, э? Жаштары кандай, канчаны тууган? 8 жаштан. 8 жаштан, бешти туугандар, мына. Кайсы канал? Дон Кабар деген. Кабар. Ооба. Номер калтырып койсоңуз дагы болот, байке, онлайн балким алам. 500. 0500, э? 77. 77 00. 90. 90. Болду, кайрыла бериңиздер. Алам деген бир туугандар. Мына, эки баш экен, чоң чоң уйлар экен, жакшы. Азыр могуну көргөзөлү. Ээси жок экен, көрүнбөйт. Ким экен, э? Я. Кетип калды го жагай. Кетип калды, а? Кетип калды. Макул, аланы көрөйлүчү. Ала бар экен го. Кана, бир тууганыбыздан сурайлы. Байке, ассалам алейкум, сиздики? Мынакей, желиндер. Канча сурап атасыз музоосу менен? 230 миң. 230 миң. Эркек музоосу менен. Музоосу мыкты экен, э, байке? Мына, музоосу чоң болуп калыптыр. Эркек музоосу менен 230 миң. Канчаны тууду? Төртүнчү музоосу, мына. 20 литр сүт. 20 литр сүтү бар, мынакей. Бул кандай порода, голштинби? Голштин. Мына, чоң экен бою. Номер калтырып койсоңуздар болот. 557. 0557. 05. 05. 18. 18. 04. 04. Номерлерине кайрылып көрүңүздөр. Бирок мына артынан көрсөтөйүнчү, бир туугандар. Мынакей, охо, запаскаларын караңыздар. Төртөөнө тең чыгат, э? Полный. Мына да, эме үрптөрүнөн чыгат экен, достор. Мына, болду. Аха, мына, музоосу чоңоюп калыптыр. 3 айлык музоодо. 3 айлык экен. Канчага соода болду, байке? 210го соода болду. 210го болду, э? Кошсо бересиз, э? Ооба. Болду анда, кошсо берет экен. Номер менен кайрыла берсин, жакшы үйлөр болсо бар. Барбы дагы? Анакей, башка уйлар да бар экен, жакшы уйлар. Видео вызов менен сүйлөшүп алсаңыздар болот, алам деген бир туугандар. Макул, рахмат, соодаңызды берсин. Мына, Токмок мал базарын көргөзүп жатабыз. Эми алдыбыздан чыккандарын көргөзө беребиз, достор. Мына дагы бар экен, эл да көп, сезон башталган. Мынакей, канчадан экен бул уй? Ээси жок окшойт. Мына, бул жерде бул кандайсыз, байке? Канча экен уюңуз? Баас 150. Жакшы экен, уй, э? Мына, 150. Төртөөнөн тең сүт чыгабы? Төртөө тең иштейби үрптөрү? Соода болдубу, байке? Боло элек, э? Соодаңызды берсин, жакшы. Кана, моундай жакшы уйлар бар экен да, сүт багытында окшойт. Аралыктарын карасаңыздарчы. Энең, азыр көрөйүнчү. Как раз өзүнүн балдар чыгып калды. Машина бар экен. Балдарды алып барып. Мына уйлар экен. Азыр сурайбыз ээсинен. Мына, ээсин таптык. Кайсы, ушул уйдан баштасак, бул? Бул. Саамбы? 36 литр, бооз, 6 ай. 6 ай бооз, сүт каналдарын көрүңүз. Тууганда 36 литр сүт берет экен, э? Азыр 6 ай бооз. Канчанчысына бооз? Бешинчиси менен. Бешинчисине. Баасы? 270 000. 270 000. Кандай порода бул? Кандай? Черный пестрый бы? Голштин. А, голштин экен, мына. Голштин экен. Андан кийин булчу? Бул үчүнчүсү менен бооз. Үчүнчүсү бооз. Тууганда берди. Тууганда 30 литр берипти. Мына, сүт каналдары бар го, бул жактан башталат экен, мына, достор. Жоон, мына. Төртөөнөн тең чыгабы? Соскасы иштейби, рабочий би? Иштейт. Мына. О, выз выз экен да. Болду. Баасы канча? 220 000. 220 000. 6 ай бооз. 6 ай бооз. Андан кийин кайсы? Бул Бул 6 ай бооз. Кандай порода бул? Бул красностепной, 180 000. 180 000 сом, красный степной, бооз, э? Бооз, 6 ай. 6 ай бооз канча литр берет? Бул Сүт. азыр тууганда 30 берди. Тууганда 30 берди. Бир суткада. Бир суткада. Азыр 15-16, азыр азайып атат. Азайып атат. 15-16 литр берип атат. 180 000. Бул 180 000. Кошулган. Мына, айшир, сементал кошулган. Бул бүт порода экен да уйларыңыз, э? Бүт. Аркычы чоң. Бул 30 литр. Ал дагы 30 литр берет. Номер, мына, сурап атат биякта кишилер бар го. Номериңи калтырып кой. 755. 0755, э? 980. 980. 925. 925. Кайсы райондо болосуз? Токмокто. Болду. Мына, киши көп, туугандар, аларман көп. Сурап атат. Биз артынан көрүп көрсөтүп коелу. Мына, жанагы жаңы тууганда 30 литр берет деп айтты, мына. Мынакей, суткасына. Достор, мынау да бар экен. Азыркы номерге кайрыла берсеңиздер болот. Кеттик. Дон Кабар деген канал. Дон Кабар деген. Анда эмесе өзүбүздүн жергиликтүү уйлардан көрсөтөлү. Көрөрмандарга. А? Билбейм. Билесиз, айтыңыз, канчадан саттыңыз? Вот эти по 105. 105тенби? Болду. Рахмат. 105тен сатылыптыр мына. Монда чарба уйлар. 105тен кетиптир. Достор. Могу уйда бар экен, сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы? 140 миң экен, мына. Киндиктүү сүт каналдарын көрүңүздөр. 140 деди. Боозбу? Кысырбы? Союшпу? А, болду. Союш экен. 140 миң дейт. Мына жакта бир чоң үй бар экен, мына, желиндери. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы? 35. 135? 135 дейт, мына. Канча литр сүтү бар, байке, айтыңызчы? 18. Канчага бербедиңиз? 25ке. 125 миңге соода болуптур, берилбеди. Жакшы. Рахмат. Мына, 105 миңге кеткен уй. Мына, көрдүңүздөрбү, токол 105 миңге. Алды байкебиз. Музоолуу уй канча, байке? Ассаламу алейкум. Кунажы. 115. Эркек экен, э, музоосу. Мына, 115 дейт. Биринчи музоосу. Жакшы. Канчага соода болду, байке? 105. 105ке бербедиңизби? Бирок чаканыраак экен, э? 105ке берилбептир, мына, чаканыраак. Көрсөңүздөр болот. Канал жүрөсүң. А, жүрөбүз, элдерге көрсөт. Жакшы, рахмат. Мына, мону көрөлүчү. Өтүңүз, ага. YouTube канал какой? Канча экен могу, тууган? Сатылбайт? Алдыңызбы? Канчага? 155? А, 115, достор. 115ке килейген сементалбы, ушундай уй алыныптыр. Сементалбы? Мына, сементал экен, мына ээси айтып атат. Жакшы. Канча литр сүтү бар экен? 20 литр берет деп айттыбы? Мынакей, сүт каналдары. 20 литр берет деп айтыптыр. Жакшы, буйрусун, э? Мына, ушундай. Бир туугандар. Байке, ассаламу алейкум. Канча экен уюңуз баасы? Байке. А, алдыңызбы? Ушу алынган бааларды айтып коюңузчу, канчага? 117 миңге алдым. 117 миңге алыныптыр, э? Дон Кабар деген канал. Буйрусун, байке. Мына, 117 миңге алыныптыр. Канча литр сүтү бар экен? 15 литр. Жакшы. Мына, алысырактан көрсөтүп коеюн. 15 литр сүтү бар экен. Кеттик анда эмесе. Музоолу уй канча, байке? Кандайсыз музоолу? 150? 150 экен. Эркек экен, э, музоосу? Эркек. Ооба, музоосу эркек. Жакшы уй экен. Мына, өзүбүздүн жергиликтүү уйлардан экен. 120. 122,5дан бердим. Бердиңизби? Сүттүү экен, а могу? Сүттүү. 122,5? 245ке. 245ке. Мал арзаныраак экен Токмокто, туугандар. Көрдүңүздөрбү, мына. Могу канча литр берет эле? 15 литрден өйдө экен. Барбы ушундай уйлар дагы? Же сатып бердиңизби? Саттым. Калбады, э? Мейли, буйрусун, байке. Акча сизге буйрусун, алган адамга ушул уйлар буйрусун. Достор, бирок жакшы уй экен, өзүбүздүн мондай жергиликтүү уйлар. Уктуңуздар баасын, э? Дон Кабар деп көрүп коюңуз келсин. Дон Кабар деген канал. Мына жерде бар экен бир уй. Мына келишкен уй экен да мындай. Байке, кандайсыз? Канча экен баасы? 140 миң. Боозбу? Бооз 140 дейт. Жакшы. Анда эмесе музоолуу. Музоолуу уй канча, байке? 135. 135. Ургачы музоосу. Ургачы музоосу менен 135 миң дейт. Мына. Канчанчы музоосу ошондо? Үчүнчү туу деген, достор. Номер калтырып коебузбу? Айтып коюңуз. 702 29 17 19. 0702 29 17 19, э? Ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот экен, достор. Эми Токмокту аралап көргөзүп бердик. Мына токолду көрүп атышат. Канчадан экен баасы? Мынакей, токол. Баасын сурайбыз ээсине. Канча сурап атасыз, тууган? Баасын айтып коюңуз. 130. 130 миң, мына. Киши көп экен. Базар кайнайт. Жаш музоолорго дагы өтөбүз азыр, достор, алдыда. Кана бир көрүп коюңуздарчы, мынакей. Базардын көрүнүштөрүн, алыста жүргөн мекендештер, Токмок мал базарын көрүңүздөр мына. Охо, туугандар. Жөн көрбөсөң, өйдө карап турган бармакчаны баз-баз коюңуздар. Сындырып, сындырып. Өтүп кетейин. Кана? Жакшы, жакшы уйлар көрүнбөй атат. Мынау музоолу окшойт. Уй канча экен, эже? Токол уй. 100 өзү элеби же музоосу менен? Өзү эле 100 дейт. Мына. Ушундай, достор. Мынакта уйлар. Мына өзүбүздүн жергиликтүү уйлар. Канчадан экен уйлар торпоктор менен? Билбейбиз, ээси жок. 115пи? Сиздикиби? Кандайсыз, байке? Бука эле болуп калыптыр да музоосу, э? Чоң болуп. 115те. Жайлоодо жүргөн. Эмип жүргөн 115 миңден. Могучу? Бул деле 115. Түшүрүп бересиз да, э? Ургач экен музоосу, э? Булчу, бул дагы ургачыбы? Экөө тең ургачы музоосу менен. Номер калтырасызбы? Же мындай эле сатасызбы? Сатылып кетет. Сатылып кетет, э? Мейли. Мына ушундай, достор. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, чарбаңыздарга береке берсин. Биз менен болуп туруңуздар, туугандар.